Чыгыштан шамал айдаган, желпинип чөбү жайнаган. Ачынын башы кең нура, кекилиги сайраган. Эгини бышып күзүндө, көк бөрү тартат түзүндө деп барып акын ырдаган ыр саптар менен баштасак. Ассалам алейкум, достор! Мынакей, баатырлардын бешиги болгон Барпы жергесинде турамын. Бул жерде азыр бир менин досумдун аты сатууга чыгат. Анын маалыматын толуктап мен алып беремин. Видеону толук көрүп, каналды колдоп, катталып, лайктан басып, ой пикирди калтыра кетиңиздер. Биз ушундай эл ичинде болгон кыргыз жылкыларды, жакшы аттарды сиздерге тартып тааныштырганга аракет. Жакыныраак келсем, мен бул Бекболоттон торгашка аттын маалыматын ала берейин. Ассалому алейкум, Беки, дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Бул атты сатайын деп атасың, өзүң бир четинен тааныштыр эми. Бул атты эми, Карим, өзүң билесиң, мен алганыма 2 жылдан өтүп калды. Ошо алгандан бери курукта кармап атам. Анан мен өзү баягындай палбан эмесмин, улак ышкыбозумун десем болот. Барып тамаша кылганы, минип барып, минип келип жүрдүм. Анан кичине ишке байланыштуу, жумушка байланыштуу кичине атка кароом анча убактым болбой калып атат. Азыр күндө иштеп калдың да? Мурда смен менен иштеп, убакыт болсо, азыр эми күндө барышка туура келип, ат мине турган маалдар, бастыра турган маалдарга туура келип, буга анча көңүл бөлүнбөй, бекер эле туруп калып атат да. Анан ошого сатып берейин деп кылдым эле. Жакшы экен. Бул атты каяктан алгансың, тегин эмне деп саткан? Бул атты мага таза кыргыз жылкысынан деп эле саткан. Ошо бир мына көк арт жактыктардан алганмын. Алып, ошондон бери менде. Жакшы экен. Эми жанакы улактарын айт, чаптыңбы, чаба элексиңби? Мен улакка буну чоң улактарга чаппадым. Кичине теке улактарда кичине, өзүң көрүп аттың, ашырып, бир улакка барганда бир жолу ашырып, бир кичине узатып коюп аттым. Анан бир эки жолу бердим, өзүңөр бир эки салып көрдүңөр. Жакшы эмеси, жакшы барышы, жакшы. Ооба, мен да сөз кошуп коеюн ушул жерде досумдун атынан. Мен дагы кышта мына өзүбүздүн айылдын жана арпана улактарында бир эки жолу салдым. Жакшы барат, дүпүлдөп айта беребиз. Бунун боюн айтчы. Бою 1,60тан жогору го дейм, 1,60тан жогору чыгат. Мен өзүм 1,63төй чыгам, бирок мен теңдүү бар да мына эме сээричи. Жакшы экен. Азыр аны түшүп дагы көз өлчөмгө көрөбүз. Анан аттын мүнөзүн, кыялын. Аттын мүнөзү өтө жоош. Мен өзүм көбүнчө жумушта болгондуктан, үйдө келинчегим, балдарым ушу бош турат. Ошо жерде от салып, жемин берип, суусун берип, кароого жоош, такага жоош, баягындай эле эме, мындай кыял жоруктары жок. Ден соолугу, буту колу? Ден соолугу, буту колу таза. Ден соолугу эми жаныбар көрүнүп турат. Жеп ичкени жакшы, баягындай чөп ылгап, жем ылгап андай эмес. Качканда күлүктүгүн айтчы. Күлүктүгү, туягы деле жеңил, баягындай лапаң лапаң болуп, али чапсаң бир нааразы болуп калчудай эмес да. Ооба, жакшы жашат. Эми малына келе атат да. Анан, Беки, мен атыны жакындан тартаардан мурда баасын айтып коеюн. Мунун канча деп атасың? Баасын эми мен жогору эле айтпай, мындай жакын эле айтып коеюн деп атам, жакын сата турган кылып эле 500. 500. 500. Болду. Жакыны. Чалып келип, байланышып. Байланышып көрүп, ооба, көрүп келип жакса. Жакшы экен. Бунун мындай аты барбы, жокпу? Бунун аты жок. Эми менин балам, төртүнчү класста окуган балам бар, ошол өзүнчө баягындай Чоң тору деп ат коюп алыптыр. Бирок чындыгында чоң ат. Жакшы экен. Башка андай аттары жок деле. Жакшы экен. Анда мен жакындан тартайын дагы, маалыматын дагы улай берели. Жоон торат, бирок чоң торат, жоон торат, жараша берсе керек ушул аттар. Кабагы жаагы. Беки, оозун ачтырабы? Ачтырат. Палбан ат, бирок мына үстү эми кичине эметиптир. Асты маңдайынан тартайын. Төштөрү бирок күнгө бурчу, Беки, көлөкө болуп калып атат. Болду, ушундай болду. Көкүрөк, төшү, туяктары, маңдайынан. Үстүн айт, Беки, үстү толобу аттын? Үстү жакшы. Мына адыр жака көп минип атасың, кандай кыйырларда басканда? Басканы жакшы. Жакшыбы? Капталда деле баягындай чоңдугунан эме болбойбу? Жок, жеңил чыгат. Жакшы экен. Кабырга каршы соору сонеттери экем. Жогорку астыр чаткактарына тартып коеюн, ушул жерине да кызыгышат. Болду, кайры бер. Азыр буну мындай чаап көрсөтсөң болбойт, а? 10 күндөйдөн бери минип атам да, жайы менен турду. Мен ушу 2 жылдан өтүп калды. 2 жылдан алгандан бери бир күн да жемден үзө элекмин. Жайы, кышы жемде эле, курукта анан. А, жакшы экен. Мынау оозундагы анда кыйнабай көрсөтчү бурулгандарын. Май каксаң да болот, эки жака бурсаң да болот. Главное, аттын башкарышты көрсөтүп койсоң болду. Онтойт жаныбар. Жакшы көрөт деп го. Мен кичинара кулакта бир минип, карым минип, бир чап дегенден алып, бир эки салгам да, дүпүлдөтүп эле арылаган да. Жакшы экен, жакшы экен, беки. Жакшы экен, достор. Мына ушул ат чоң тору. Эгер жакса, чалып байланышып, мына ушул досумдун номерларын коемун. Сүйлөшүп келе бересиздер. Ат барпы да, трассанын жээгинде, светофордон өткөндөгү эле айыл. Светофор айыл десеңер, ошол. Болду, беки, кайта бер. Эмне кыласың, беки, эми биздин жородон улакты таштап кетип каласың? Жок, кетпейм, кетпейм, кетпейм. Тайпай болсо дагы казыкка байлайбызбы кийин? Кудай кааласа. Беки деген ушул болот. Шарабидин абамдын аркасына учкашып чоңойгон бала да бул. Ошол илгерки абамдын аттары орус беле, кыргыз беле? Кыргыз ат. Кыргыз аттары беле? Орус ат жок болсо, өзүбүздүн эле бээлердин балдары. Жаман чоң эле. Жакшы экен ушул ат, достор.